Саламатсыздарбы? Бүгүн мен сиздерге гайморит жөнүндө толугураак айтып берем. Мурунун тегерегинде жайгашкан жаак беттин көңдөйчөлөрүнүн сезгениши гайморит деп аталат. Анын пайда болушуна сасык тумоо, ринит, суук тийүү жана аллергиялык факторлор себеп болот. Башкача айтканда, ушул себептердин бирине чалдыккан соң жаак беттин көңдөйчөлөрүнүн ички былжыреттери сезгенет, анан мурундан суу бөлүнүп чыга баштайт. Бара-бара суюктукка ар кыл грибоктор, бактериялар, вирустар таасир этип, ал иринге айланат. Гаймориттин белгилери төмөндөгүдөй: мурундан бырылдап суу куюлат, баш салаңдап ооруйт, мурун бүтөт, дем алуу начарлайт, азуу тиштерде ооруп, температура бериши мүмкүн. Дарыланбай же толук дарылабай коюудан улам гайморит кармап кайра басаңдай берген шартта ал өнөкөт ооруга айланат. Ал эми өнөкөт гайморитке адатта колдонуп жүргөн дары-дармектер таасир этпей калат. Гаймориттен арылуу үчүн от терапиясы эң мыкты жардам берет. Андыктан ден соолукту чыңдоо борбору Алиарага эртең мененки 9-дан кечки 8-ге чейин кайрылсаңыздар болот.